Урматтуу замандаштар, дагы бир жолу кутман күнүңүздөр менен сиздер менен байланышта Бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматы учурда тазалык ишканасынын 8 машинеси Бишкек шаарынын көчөлөрүн кыдырып, асфальттарды кичине да болсо сергиндетүү боюнча иш чараларды жүргүзүп жатат. Эсиңиздерге сала кетели, бүгүнкү күндөрдө учурда 40 градуска жакын же андан ашуун аба ырайынын температурасы жогорулагандыгына байланыштуу биз сергиндетүүчү иштерди мына жүргүзүүдөбүз. Бул процедураларды көп убакытка чейин созгонго болбойт, анткени Чагал-Айдын чак түшүндө эгерде бактарактар сугарылып кала турган болсо, алардын бардыгы тең саргайып кетиши толук ыктымал. Ошондуктан биз тек гана асфальтты сергитип жаткан кезибиз. Мындай ысык күндөрдө шаардын көчөлөрүнө кичине да болсо сергитүү иштерин жүргүзгөн биздин кесиптештерибиз тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерлерине ыраазычылыгы билдиребиз. Учурда 8 машине Борбор калаанын 4 районунда кыдырып жүрөт. Биз азыр Ленин району боюнча жүрүп жатабыз. Асфальт кичине да болсо салкындап калды. Ардактуу замандаштар, баардыгыңыздарга ийгиликтүү күн жана жакшы маанай тартуулайбыз. Биздин фото жана видео отчетту расмий баракчадан бир аз убакыт өткөн соң дагы тартуулайбыз. Бизден алыстабаңыздар. Сиздерди терең урматтоо менен Бишкек шаарынын мэриясынын басма сөз кызматы. Борбордун көчөлөрүнө суу чачуу акциясы уланууда. Мэр Эмилбек Абдыкадыровдун тапшырмасынын негизинде акция кайрадан уланат 3 күн бою. Аптаптуу ысыкка байланыштуу. Бул акция шаар тургундарына да жакты. Көчөлөр бир аз да болсо, аба бир аз да болсо салкындап калды. Октябрь районундабыз. Карл Маркс көчөсү. Эми 3 күн бою уланмакчы. Бир күндө 2 жолудан жолдорго ушинтип суу чачылып турат. Мэр Эмилбек Абдыкадыровдун тапшырмасынын негизинде акция уланат.